Бүгін Францияның Борборы Париж шарында Олимп ойындарының жалғыз аземі болот. Салтанат Стад де Франс стадионында өткөрүлөт. Анда салтка айланганда спортчулардын парады уюштурулуп, анда Кыргызстандын желегин коло байге алган балбандар Акжол Махмудов менен Айсулуу Тыныбекова көтөрүп чыгышат. Ушулай эле күнү кийинки жайкы олимпиада боло турган мамлекетке олимпиаданын туусу өткөрүлөт. Белгилүү болгондой, 4 жылдан кийин жайкы олимпиада АКШнын Калифорния штатындагы Лос-Анжелес шаарында болот.